Ассаламу алейкум, кыргыз эли! Бүгүн сиздер үчүн өтө жакшы жаңылык бар жана ал мен сиздер менен ошону бөлүшмөкчүмүн. Ал Beverly Club компаниясы бизге келди. Бул компания Казакстанда 2016-жылы 25-декабрда каттоодон өткөн. Ал Шисейдо Саяки корпорациясы, бул Япониядан Окинава аралында жайгашкан чоң корпорация. Ошону менен 49 жылдык негизде бизге Magic Pack препаратын алып келет. Magic Pack бул сыйкырдуу кутуча дегенди түшүндүрөт. Мунун ичинде активный коралловый кальций жана коэнзим Q3 деген препарат бар. Активный коралловый кальций бул деңиз түбүндө 50 000 жылдар жаткан кораллдардан алынган. Ичинде 60 макро, микро элементтери бар, адамдын ден соолугуна эң жакшы таасир бере турчу препарат. Коэнзим Q3 бул 2015-жылы ойлонуп табылган Японияда. Бул дагы адамды 15 жылга жашартып жибере турчу укмуштуудай препарат. Жана ушул Magic Pack кутучасын алуу менен эле биз миллион доллар каражат тапсак болот. Ал кандай түрдө болот? 23 000 сомго Magic Pack кутучасын алабыз. Ал бир кишиге 6 айга жетет. Жана биздин Beverly Club компаниясы премиальный японский бинар деген система менен иштейт. Бинар деген бул эки дегенди түшүндүрөт жана биз 1+2 деген дубликация менен иштейбиз. 23 000 сомго продукцияны алыш менен компания сизге бизнес местону как бы бекер берет. Бул дүйнөлүк рыноктогу бизнес место. Жана сиз ушул жерден кандай кылып иштейсиз? Сиз 1+2 деген гана системаны дубликация кыласыз. Сиз өзүңүз келесиз жана эки адамга рекомендация бересиз. Ал эки адам экиден адамга рекомендация берет. Ошентип сиздин бизнес структураңыз өсөт. Андан кийинки эки адам дагы экиден адамга рекомендация берет, маалымат берет. Ошентип сиздин бизнес структураңыз өсөт. Жана ушул бизнес структураңыздан кандай кылып каражат тапсаңыз болот? Ал эки түрдүү болот. Биринчиси малый бонус, экинчиси большой бонус. Малый бонус: бир адам 7 долларга барабар деп коебуз. Ал малый веткаңыздагы ар бир адамга компания 7 доллардан ай сайын айлык төлөп берип турат сизге. Бул сүрөттө көргөзүлгөндөй, малый веткаңыз бул жак боло турган болсо, 7 доллардан үч адамды көбөйтөбүз, бул 21 доллар болот. Жана 21 доллар бул сиздин ай сайын ала турган зарплатаңыз болот. Мисалы, 20 адамга жетсе малый веткаңыз, компания 7 доллардан көбөйтөт дагы, 140 доллар зарплата берет. Бул 140 долларды ай сайын ала бересиз жана 6 ай бою аласыз. Эми большой бонусту кандай кылып алабыз? Ал сиздин адамдарыңыздын саны 50 адамга жеткенде биздин компания сизге 3000 доллар премия берет. Ал Японияга 7 күндүк тур путевка болот. Эгер кандайдыр бир шарт менен бара албай калсаңыз, компания сизге 50 пайызын колуңузга накталай берет. Ал 1500 доллар болот. Большой бонустун биринчиси ушундай болот. Ал кезде сиздин айлыгыңыз ай сайын ала турган 7 доллардан 50 кишини көбөйтсөк, 350 доллар болот. Жана кийинки премияны кандай аласыз? Ал болсо 120 адамга жеткенде компания сизге 8000 доллар менен нак акча премия берет. Ал кезде сиздин зарплатаңыз болсо 7 доллардан көбөйтүлүп, 840 долларды түзүп калат. Жана андан кийинкиси бул 300 адамга жеткенде болот дагы, ал премия бул 20 000 долларды түзөт. Компания сизге 20 000 долларды бир жолу премия катары берет. А бирок ал кезде айлыгыңыз болсо 7 доллардан көбөйтүлүп, 2100 доллар айлык ала бересиз. Муну ай сайын аласыз. Андан кийинкиси 800 адамга жеткенде болот дагы, 800 адамга жеткенде биздин компания сизге 50 000 доллар премия берет. 50 000 доллар премияны аласыз. Ал кезде сиздин айлыгыңыз ай сайын алып отурган 5600 доллар болот. Жана кийинкиси бул 2000 адамга жеткенде берилет. Ал премия 100 000 доллар болот. Ал кезде сиздин айлыгыңыз болсо 7 доллардан көбөйтүлүп, 14 000 долларды түзөт. Кийинкиси 6000 долларга жеткен, 6000 адамга жеткенде болот дагы, Ал сиздин премияңыз 300 000 доллар болот. Ал кезде сиздин зарплатаңыз 7000 доллар, 7 доллардан көбөйтүлүп, 42 000 доллар болуш керек эле. Бирок компания өзүнүн оборотун сакташ максатында, узак иштеш максатында чектөө койгон. Ал чектөө бул 15 000 доллар. Көптөгөн компаниялар ушундай чектөөлөрүн кое албаган себептен ылдам эле өздөрүн жоготуп, иштөөлөрү токтоп калат. Жана акыркы премия бул 15 000 адамга жеткенде болот дагы. Бул биз башында айтып өткөн миллион долларды компаниясы, биздин компания ошол кезде сизге премия катары берет. Сиз миллион доллар премияны аласыз жана ошол кезде зарплатаңыз болсо 15 000 доллар болот. 15 000 долларды сиз 49 жыл бою ай сайын ала бересиз. Буга чейинки айлыктарыңыз болсо бул 6 айда бирден активизацияга көз каранды. Ал кандай активизация 6 айда бирден болуп туруш керек? Биздин продукция бир адамга 6 айга жеткендиктен, 6 айдан кийин продукцияңыз түгөнөт. Продукцияңызды алыш менен эле сиздин ордуңуз, бизнес местоңуз активный болуп калат. Жана 6 айда сиз 840 долларга айлык алганга жетишип калган болсоңуз, 6 айдан кийин продукцияны алдыңыз, активизация болду жана 840 доллардан айлыгыңыз дальше уланып кете берет. Кийинки 6 айлыкта сиз 2100 доллар зарплатага айлыкка жетип калган болсоңуз, 6 айдан кийин продукцияны аласыз дагы жана активный болдуңуз, ошону менен 2100 доллардан дальше нары уланып кетет. Өзүңүздөр көргөндөй, биздин система эң жөнөкөй, акчалары өтө чоң. Келиңиздер, ден соолукта болуңуздар жана бай жашаңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу достор! Мына жогоруда Акжол мырза тааныштырып өткөндөй, маалымат бергендей, бул компания чынында эле аябай жакшы компания деп мен дагы ишенимдүү түрдө айта алам. Бул компанияга мен дагы каттоодон өткөнмүн. Катталганымдын себеби, беш себеби бар. Биринчиси, бул компания өтө жаңы компания. 2016-жылдын 25-декабрында каттоодон өткөн, башкача айтканда, 6 эле ай болду. Экинчиси, бул япониялык продукция. Япониялык продукция, албетте, бул жөнүндө айтпай эле койсом деле болот. Себеп дегенде, Япония бул дүйнө жүзүндө эң сапаттуу продукцияларга басым жасаган өлкө. Албетте, бул ден соолукка өтө пайдалуу продукция, 150 ооруга дары, ошондой эле 15 жылга жашата турган касиетке ээ. Үчүнчүсү, бул туруктуу жана ар дайым өсүп туруучу айлык. Мына караңыздар, 15 000 доллар ар бир ай алсаңыздар болот. Төртүнчүсү, бул өтө чоң премия, башкача айтканда, миллион доллар. Бешинчиси, бул эң жөнөкөй система, башкача айтканда, 1+2. Болгону сиз эки адамга рекомендация бересиз, ал адам эки адамга рекомендация берет. Ошентип сизден түбүндө жазылган адамдар көбөйүп отуруп, ушул премияларга жана айлыктарга оңой эле жетип аласыздар. Эң башкысы, системада цикл жок, чектөө жок жана сатуу жок. Болгону продукцияны өзүбүз үчүн алабыз, албетте, өзүбүздүн ден соолугубуз гана үчүн алабыз, өзүбүзгө жана үй бүлөбүз үчүн. Урматтуу мекендештер, келиңиздер, биздин компаниябызга кошулуңуздар, ийгиликке чогуу жетели, ар дайым ден соолукта бололу, асманыбыз ачык болсун. Бар болуңуздар! Нормально, правда же? Я хочу сказать и поставить цель за столько времени вот это получить, и у вас получится. Вперед!